Assalamu alaikum, урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер, арбаңыздар, амансыздарбы, тынчсыздарбы? Кудайым бурса, биз Ак ниет аманат коомдук фонду кайрадан Жалал Абад областына, Жалал Абад шаарына салынган муктаждар комплексинен сиздер менен экран аркылуу, эфир аркылуу жүз көрүшүп турганыбызга Кудайга шүгүрлөр болсун. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, баарыңыздардын күндөрдүн ыйык султаны болгон жума күнүңүздөр кут болсун, жума маарек болсун. Бүгүн жума күн, бүгүн өзгөчө күн. Бүгүн өзгөчө күнү сиздер менен бөлүшүп турам. Урматтуу мекендештер, жумушубузда бир четинен кейиштүү маселелер бар, бир четинен сүйүнүчтүү маселелер бар. Кейиштүү маселелерди кийинки видеолордон көрө аласыздар, чоң ата боюнча. Урматтуу бир туугандар, мен сиздер менен бир жакшылык жашаанда, жакшылык бир эфирде бир сиздер менен азыр эфир аркылуу бөлүшүп турам. Урматтуу бир туугандар, колумда турган аманат. Могул кече бир улакчы бир тууганыбыз, Жолдош Назаров деген бир тууганыбыз соорундан алган 20 000 сом аманатын кече күнү бизге берип кетти. 20 000 сом. Бүрдө күнү бизге берип кетти. Берер күнүн эртеси чоң улак бар экен. Кудайым ооматын берип, ошо бала кайрадан 10 000 сомдон 3 жолу соорун таштап, кайрадан 30 000 таштап алыптыр. Жолдош сүйүнүп, кече телефондо байланыштык. Бул хак мынакей. Кудайым бергенге эселеп кайтарат деген бул чындык. Эмне деген ошол жерге палвандар барды. Мен өзүм да кулакка бардым. Миллион сомдук аттары менен барды. Кудайым буйруганына буйрут экен. Жолдош дагы бир жолу экран аркылуу сага терең ыраазычылык билдирем, Алла ыраазы болсун. Жолдоштун 20 000 сом аманаты бар. Андан сырткары колумда турган 35 000 сом. Бул 35 000 сом, бул 45 000 сом эле. Мен кече күнү 10 000 сом электриктерден свет маселесинен күздө материал алып отуруп 43 000 сом. Жок, 43 000 сом эле, 10 000 сом эфир аркылуу кыскарткан, 33 000 сом калган экен. Кече күнү барып, дагы 10 000 сом кече күнү эле, кече эле 10 000 сом берип, 23 000 сомго карызды азайттык. Ошондо бул жерде 35 000, бул жерде 20 000. Экөөнү кошкондо 55 000 сом аманат турат. Бул 35 000 сом боюнча айтып коеюн, бул 35 000, 45 000 сом каяктан келген аманат? Урматтуу достор, ушул нерсени мен сиздерге дагы бөлүшкүм келип турат. Мен көптөн бери ушуну азыр бөлүшө эле келем. Мелис Абдихахар уулу, мен күздө ушу стройка жүрүп атканда бөлүшкөм. Сиздердин алдыңыздарда ушул СМС ачайын. 999-дан жогору СМС болуп кетиптир. Ачайынчы, эмне болгон СМС экен? Мынакей, мен билген бул бала канчадан салыптыр мынакей? 20 рубль. Бул 20 октябрь экен, 2 октябрь, 3 октябрь, 4 октябрь, 50 рубль, 20 рубль, 5 октябрь, 7 октябрь, 8, 9, 10, 11, 12, 13 дей койчу мына күндө өзүнө расписание коюп мына караңыздар. Моминтип биздин Ак ниет аманат коомдук фондунун Сбербанк картасына күн санап аманат жөнөтүп турат экен. Мынакей. Мына эми караңыздар. Мен атайын 100 күндөн бери бул СМСти ачпай жүргөм, сиздер менен бөлүшөм деп. Мына караңыздар. Охуй. Мынакей. Бул не деген керемет инсан, а? Октябрь өттү. Октябрдан ноябрга келдик, декабрга келдик. Ой, декабрда деле салып атат. 6 декабрь, 7 декабрь, 8, мынакей. Декабрдан азыр январына караңыздар. Охо, мына. Жалаң чек. Мынакей. Ой, достор, 50 рубль, 20 рубльден салса болбойт дейсиздер. Мына 20 рубльден күн санап салат экен мынакей. Көрүнүп атабы? Мынакей, көрүп атасыздар. Мен эң этегине чөйүнчү. Мына эң этеги сегодня дейт, бүгүн. Бүгүн салыптыр бизге 20 рубль. Машалла. Бул кече вечерадагы салыптыр 20 рубль. Мурунку күнү дагы 17 февралда салыптыр 20 рубль. Андан мурунку 16 февралда салыптыр 20 рубль. Урматтуу достор, күндө биз күндө эртең менен суу ичип,
нан жеп, курсагыбызды тойгузабыз го. Бул инсан күндө биздин Ак ниет аманат коомдук фондунун ушундай бир счетуна өзүнүн Аллах берген ырыскысын бөлүшүп бергени менен өзүнүн курсагын тойгузат экен деп эле түшүнүп калдым. Урматтуу Мелис мырза, Абдихахар уулу Мелис мырза, мен буга чейин да сизден сурангам, мени менен байланышып коюңузчу дедим эле, байланышпадыңыз. Мен дагы суранам. WhatsApp'ым бар 705 мен 33 70 90. Жазып коюңузчу жок дегенде. Мен сизде инсандар менен бир сүйлөшкүм келет. Сүйлөшөйүн, сурашайын, ал акыбалыңызды сурайын, кандай инсан болдуңуз экен билейин. Андан сырткары мен WhatsApp'ыма дагы бир тууганыбыз күндө 50 рубльдун чегин жөнөтүп турат. Манаке, машалла. Кыскасын айтканда, урматтуу достор, ушуга окшогон бир туугандарыбыздын Сбербанк картасына салып жүргөн аманаттарына мен азыр чогултуп отуруп, кече күнү 45 000 сом аманатын алып, 10 000 сом Светке карызга бердим дагы 35 000 турат. Урматтуу достор, урматтуу бекендештер, муктаждар комплексинде мен буга чейин былтыры күздө бүтөр алдында ушунча карызы бар экен, 250 000 сомдой карызыбыз бар деп бөлүштүм элем. Мына ушул Мелис мырзага окшогон бир туугандарыбыздын аманаттары чогултулуп, улам карыздарга берип отуруп, бүгүнкү күндө урматтуу достор, бизде 157 000 сом карыз калды. 90 000 сом карызды мен кыш ичи берип кыскартыптырмын. Андан сырткары мен азыр колумда турган 35 плюс 20 55 000 сомду мен азыр сурап аткан, зыкылдатып аткан карызды сурап аткандарга берем дагы. Калганын Жолдош Палвандын аманатына кошуп туруппу, бир семьянын үйүнө жок дегенде палас килемдерди алып келейин, калганын карыздарга берейин деп тура көрдүм. Мен азыркы учурда эмнеден карыздар калды? Бул карыз десе эле кээ бириңиздер бандай тура эмес түшүнүп калбаңыздар. Ушул муктаждар комплексине убагында улам элге муну жетпей атат деп атканда каражат жетишсиздигинен бүт бизде тааныш болуп аткандыктан карыз алгам. Ал карыздар эмне? Мурунку жылы биринчи кабатын баштаганыбызда 60 000 сом, 60 000ден ашык кирпич кеткен. Чымбердиев Ибайдулла агабыздан алганбыз. Ошол кирпичтен ошол агабыз каражатыбызга карабай эле ошол жылы жөнөтүп атты. Чымбердиев Ибайдулла агабыз өзү 5 000 кирпич жардам берди, калганын ушу элдин жардам менен болду. Ошол кирпичтен 25 000 сом карызыбыз калган. Бул былтыркы дагы эмес, мурунку жылы 2019 жылкы. Былтыры шартыбыз тура келе албай, бере албай калды элек. Ошол агабыз кече байланышып, керек болуп аткан экен, сурады эле. Мен азыр Чымбердиев Ибайдулла агабызга кирпичтен карызыбызга беребиз 25 000 сом. 25 000 кирпичтен карызыбыз бар экен. 33 000 сомду электриктен, свет, электро, бүт, автомат, зым, кабель, трокфазный учетчик, могул жерге оңор эмес электро монтажына өтө көп расход кетти. Мына ошо 33 000 сомдон 23 000 сом кече карыз кыскарттык. 23 000 сом электродон, 19 000 сом обойлордон карызыбыз бар. 40 000 сом шипаклевка, майдачудо ошо отделка учурунда болуп атканда Тимур деген Рахат базарда Тимур агабыздан ушу 40 000 сом карызыбыз бар. 5 000 сом мо кече эшиктер, пластик эшиктер коюлуп атканда 5 000 сом карызыбыз калган. 25 000 сом занавескалар, баягы кичинекей карындашыбыз келип занавескаларын кадаганда берип отуруп, өзү 60 000 сом болгон. 25 000 сом карызыбыз занавескадан калган. Андан сырткары 20 000 сом ушол кум шыбактарында цемент, майда чүйдө алып жүргөн малда дагы бир инибизден, Баяман деген инибизден, Адиктен 20 000 сом карызыбыз бар экен. Ошо менен бизде мынакей мен бардыгын кошуп чыктым. 157 000 ушул карызыбыз калды, Кудай кааласа. Кудай деген кур калбайт. Мен азыр 157 000 сомдон карызды кыскартам, албетте колумда турат. Мына ушул стройматериал саткандар дагы туура түшүнүп, макулдешип, бардыгы туура түшүнүп турат. Бирок кээ бирлери бандай керектигинен сурап атышат. Мен азыр ушул обой сурап атат, обойго берем толугу менен. Анан ушу пластик эшик койгондор дагы эмилдер сурап атат, аларга берем. Андан сырткары Ибайдулла агабыздын да карызын кутулам. Андан калганы туура түшүнүп турар, Кудай буйрса. Бир семьянын үйүнө биз ушул айнек килем паластарын алып келейин деп тура көрдүм. Азыр мен кимдерге берем, аны сиздер менен бөлүшөм.
эфир аркылуу бөлүшөм. Бунун бардыгы чындык. Бул мен жеке өзүмдүн карызым эмес. Ушул муктаждарга үй салабыз деп менин мойнумдагы турган карыз. Бул муктаждардан сурашпайт экен да, мен алганмын, менден сурайт экен. Бул жерде дагы бүтпөгөн маселелер көп. 2 семьянын үйүнө эле палас килемдер алынды. Дагы 4-6 семьянын үйүнө палас килем алышыбыз керек. Андан сырткары мына могул жерге кече күнү бир балдар сурашты эле. Могул пластиктерин нерге пластик тосом деп атпаймынбы? Бул летний ашкананы жабып, кыш ичи да ушул жерде тамак кыла тургандай кылып. Ушул жерге канча расход кетет экен дедиле. Примерно расходун айтсам, ал бала деле байланышкан жок. Ушуну көптөшүп, ушуну жакшы болот эле. Ушул пластик калды. Андан кийинки 6 семьянын үйүнө килем паластар калды. Ар бир семьяга телевизор, холодильник коюп берем деген, мен ал жагын шартыма карайм. Көрүп атасыздар, ушунчалык өзүмдү рисковать этип, кыйнап деле ушундай аракет кылсаң деле пенде экенбиз. Баары бир жагыш кыйын экен. Мына чоң атабызды көрүп турасыздар. Чоң атабыздын өкүнүчтүүсү ушул биздин муктаждар комплексинин кайра эле ушу гаражына эмне үчүн кетип калгандыгын мен азыр барып жоопту өзүнөн алам. Бул боюнча кийинки же мурунку кыскасы башка эфирден толук көрө аласыздар иншалла. Анда эмесе биз бул аманаттарды ушул даректерине жеткирейли. Анан бул аманаттар жөнөткөн Сбербанк картага салып аткан ар бир мекендештерибиз, аты аталып аталбай калган бир туугандарыбыз, негизгиси Аллах разы болсун, менин атым айтылбай калды деп кап этпеңиздер. Урматтуу мекендештерим дегенде мени айтып атат деп түшүнүңүздөр. Урматтуу кыргыз элим дегенде мени айтып атыптыр деп түшүнүңүздөр. Мен ар бириңиздердин атыңыздарды айтып отуруш үчүн бир топ убакыт талап кылат. Ошондуктан негизгиси мен айтпасам, Аллах таалам жакшы дептерине сөзсүз сиздердин бергениңиздерди жазып турат. Аллах таалада 2 дептер болот. Бирисинде күнөөң жазылып турат, бирисинде кылган амалдарың, соопторуң жазылып турат. Ошондуктан медер айтпай калды, эл билбей калды эмес. Аллах көрүүчү зат, Аллах көрүп турат. Кылганым Аллах үчүн болсун деп туруңуздар. Ниетке баглык. Мына ушул жолдош балбан деле кече кыйналып миңдеген аттардын арасынан 20 000 сом сорун алып чыгып туруп берип салып атат. Өзүнө 1000 сомун деле алып калбаптыр. Ниет кылдым элем дейт. Төө таштасам, төө ойдон ушул комплекске жетелеп келип берейин дедим элем тага дейт. Мага жээн болот. Ошол ниетине төөгө жетпептир, бирок мына ушул аманатын берип турат. Ниетине жараша. Багандай кандай ниет менен бул ишти жасасак, ошол ниетке жараша кабыл кылат. Аллах көрүүчү зат, Аллах үчүн болсун десек, анда Алла таалам сөзсүз ажыр соопторун жасат иншалла. Рахмат барыңыздарга, тынч болуңуздар. Строй материал карызга берип тургандар, мамилени токтотпоңуздар. Кийин дагы комплекстерди Кудай калса салабыз, дагы да көптөгөн үйлөр салабыз. Жардам берип аткан элибизге да рахмат. Токтотуп койбоңуздар. Мен жакында февралдан ушул ичи толук менен азыр бул жерге мен аракет кылып атам, ачылышына даярдык көрүп баштадым. Марттын аягына ушул жерде дүңгүрөгөн чоң ачылыш азем болот. Бардык муктаждар келип жашайт. Келиңиздер. Биргеликте күлүштөрдү тапшырайлычы ачкычтарды. Биргеликте ушул жерде муктаждардын кубанычын көрөлүчү. Ушулардын дуасын өзүбүз бардыгыбыз биргеликте көрөлүчү. Дуаларын биргеликте алайлычы, урматтуу мекендештер. Ушунча эмгекти кылып коюптур, медерге жүктөп койбостон бардыгыңыздар келиңиздер. Кемеге түшкөндүн жаны бир дейт. Ошондуктан биз биригип, ынтымакташып, бул иш башталышы. Bundan keyinki dagы чоңдогон иштер жасайлы. Кээ бир душмандарыбыз ойлоп турса керек бүгүн. Медердин колдоочулары токтоп, медер эми кайерге чейин барар экен? Медердин иши токтоп калар бекен? Мынакей эми медердин колдоочулары токтойт дегендей ушундай бир башкача эмеде отурушса керек. Аллах таала көрүүчү зат. Аллах таала бүгүнкү күнгө чейин ар бирибизди жана бизди колдоп келген, дагы да колдойт иншалла. Андай душман инсандарды өзү Аллах таалам жээкке чыгарып коет. Ошондуктан жакшы ниет кылайлы. Эгер биз ушундай жерлерге жардам бере албайбызбы, анда жакшы сөзүбүз менен айта дуа кылып коелу. Эгер жакшы сөзүбүздү айта албайбызбы, анда жаман сөзүбүздү бөлүшпөйлү коелу дейт элем. Жок дегенде ушул видеолорду инсандар менен бөлүшүп койсоңуздар, ошолор канчалык жардам берсе, канчалык соопко эгедер болсо, мына ошончолук соопко сиздер дагы эгедер болосуздар. Себеби сиздер себепкер болуп атасыздар. Мына мен сыяктуу эле мен ар бириңиздерге ушул эфир аркылуу бөлүшүп атпаймынбы? Мына ушул үйдү эфир аркылуу бөлүшүп отуруп ушул үйлөр бүтүп атпайбы? Мен чөнтөгүмөн салганым жок да буну.
кымындай гана салымым болсо керек, бирок бул жерге не деген гана расход кетти. Бирок анын бардыгын ушул эфир аркылуу элге бөлүшүп отуруп, бир себепкер болдук. Биз жөн гана Көпүрө Ак Ниет Аманат коомдук фонду жана ушул камеранын артында турган мыкты жигиттер, Аллах Таалам бар бирибизди ушул жолго салып, кайрымдуу инсандар менен ушундай муктаждардын ортосунда көпүрө кылып коюптур. Кээ бирлер айтып атат, сөзүм көбөйүп кетти, урматтуу бекедештер, аяктап алайын. Кээ бир инсандар айтып аткандай, медер сен бул жашоодо эле инсандардын ортосунда эмес, бул убактылуу жашоо менен түбөлүк акырет жашоонун ортосунда өзгөчө түбөлүктүү бир көпүрө салып атасың дейт. Машалла. Алла разы болсун таксырым дедим. Канчалаган инсандар ушундай туура түшүнүп сөзүн айтышат. Чындык, Кудай буйруса. Анда эмесе аманаттарды жеткирейли, Кудай кааласа дагы бөлүшөбүз иншалла. Тынч болуңуздар. Салам алейкум. Коштошпой турайын, аманаттарды даректерине жеткирейли. Салам алейкум. Кандайсыз? Сол жакшы иш болду. Эмил таксыр жок экен, а? Эмил таксырдан мен 5000 сом бересем бар эле. Берип койсо? Пластик эшиктерди коюп берди, а? Иш болуп атабы? Рахмат, Алла разы болсун анда. Мейиңиз болуп. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Биздин дагы камерабыз бар. Туура түшүнөсүздөр, а? Биздин карызыбызды карап коесузбу, таксыр? Эже карап коесузбу? Таксыр жокпу, кеңиз? Жок. Өткөндө бир байланыш деле чалды эле. 18.000 калган экен. Канча экен? 18.000. Ошол 18.000 сом карызды мен толук берип кетейин деп келдим эже, Кудай кааласа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kesip alыңызчы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Esip alыңыз. Ver. Некен? Жоға қойыңыздар, ама ита қанша қарызға уақыт өткөріп алдыңыздар, жоқ? Ешқана разысылық менен. Өткөндө эле берген жана таксыр. Адамдын кайсыз класстар да ушунча. Итак мен чоз алып кел бердим го. Бизде ешқана разысылық менен. Бизде Разысыздар, Алла разы болсун да. Кийинки карыздарга кошуп, мен ба эл менен карыздарымды азыр бөлүшүп берип келатам да, улам кыскартып. Былтыр ушул 250 миңдей карызы бар эле. Кудай калса быйыл азыр ушул күнгө чейин 157 миң карыз болуп кыскарып калыптыр. Азыр да кыскартып келаттык элек. Чоң рахмат, Алла разы болсун. Жок жерден эме кылдык. Бирок негизгиси бүгүн жума күн. Сонун ишке кайрадан себепкер болдуңуздар иншалла. Алла разы болсун. Көп убакыт өткөрүп, жаңы жылга чейин жабам дедим элем. Кичине шартым тура келбей, ушундай болуп калды. Кап этпейсиздер, Достор, біз бұл жерден ушул обой алып атканбыз. Россиядан обойлор келип, андан сырткары жетпеген обойлорду біз ушул жерден алып аттык. Акчабыз жок эле келип эле обойлорду, клейлерди, көп нерселерди ушинтип алып кетип эле жүрдүк, жаздырып коюп эле. Бул жерде ушул туура түшүнгөн, бизди көптөн бери тааныган, билген, анан ишибизди дагы колдоп келген таксырлар иштейт. Мынакей обойдун чындыгында түрү бар. Мен сунуштап кетер элем. Бизге буга чейин дагы жардамын берген, обойду арзан бергенден сырткары ошол убакта дагы 5000 сом аманатын берген. Андан сырткары азыр 18 миң карызым калган экен. 3000 сомун кайра кайтарып берип турат. Бизден силерге кайра жардам деп. Албетте мен момундай болгон инсандарды сөзсүз сиздерге сунуштайм. Строй материал деген жер бар. Мына ошол строй материалдын кире беришинде эле сол жака бурулганда мен азыр басып кирдим. Ошол жерге киргенде эле ушул обойлор бар. Обойдун түрү бар чындыгында. Мен бул жерде обойлорду көрүп ушунчалык суктанып,
Кымбат обойлор чоң атанын бөлмөсүнө 2200 сомдук обойлорду жармаштырганбыз. Өтө кымбат обойлор бар. Андан сырткары ушунчалык көп обойлорго суктанып, Кудай кааласа өзүбүз стройка кылып калсак да сиздерден обой алабыз деп багандай сүйүнүп кеткен учурлар болгон. Ишиңиздерге ийгиликтер болсун. Чоң рахмат, урматтуу мекендештер. Албетте келип үйүңүздөрдү мына ушундай жерлерден сонун кооздосоңуздар болот, Жалал Абадтык тургундар. Сыртын көргөзүп койсок сонун болот, кайсыл жактан кандай болуп кирет. Достор, мынакей ушул бул жактагы ушул базарга кире бериште оң жакта биринчи контейнер. Бул жер болсо, мынакей билесиздер, азыр бүгүн жума күн, жабык турат. Бул пятачоктогу строй материал деп коет. Мына бул жак ошо крытый базар. Бул жакта да бүт материалдар бар. Бул жака кирбестен эле ушул жака киргенибизде мынакей сол жагына бурулган жакта. Ушул жакта толтура магазиндер бар. Мына биринчи обойный магазин. Бүгүн жума күндөрү да бул жак сырт жагы иштейт. Келип соода кылсаңыздар болот. Албетте мен мына ушундай инсандарды сунуштабаганда кимдерди сунуштайм? Чындыгында Аллах үчүн жардам берип аткан элибизди мен дайым сунуштап келем. Мен азыр 5000 сом пластикке бердим. 18 миң берсем кайра 15 миң алып калды. Андан сырткары мен азыр Ибайдулла акенин кирпич заводуна кетип баратам. Андан карызымды толук берген азыр аракет кылам иншалла. Ажыка, мен келдим элем чайхананын алдына. Hazır. Kaysı maşina bana turgan mı? Ova mı maşina? Dikkat aldı dakika. Bolda çıkıram hazır. Assalamu alaikum. Kandaysiz, жақсыбы? Десол жақсыбы? Амансыз Жақсы, десімбі? Десалтан жақсы, десімбі? Жақсы, рахмат, азыңыз. Қандай кам? Жақсымбы? Десалтан жақсы, машалла, Алла разы болсын. Қантитасыз? Іштері жақсы? Жақсы. Мен аябай бандай чозып қойдым. Жақ. Кечиресиз, кап өтпөйсө, иште болуп турат экен. Бул жерде 25 миң сом. Мен ушу бересем калды эле, ушуну берип коюн. Бирок аябай жүрөгүмдө жүрдү дайыма. Убагында келе албадым, убагында бере албадым. Кап өтпөйсүз, кечиресиз. Баягы бүтүрүп алдык комплексти. Жакында ачылышын кылам, чакырам Кудай кааласа. Колдон келген жардамды бердик биз. Кудай кааласа, Алла разы болсун. Жакында ачылышын кылам. Чаласың. Чакырам, Мейз ажыка, рахмат. Чай ичпейсиң? Чайды иштик. Бошко кетип аттык элек. Бул билетле го мени бардым. Суалсына кайерде деп. Бер биле билесиз? Onu bilem ben. Seni yapıyorum. О, биякты билесиз биле. Bilem. Полну билем дейт го. Камен чоң иштешкенде. Orada. Бересиз. Мейз рахмат, Алла разы болсун ажыка. Тынч болуңуз, болуп турмайсыз. Бошко кетип атам. Үйдөгүлөргө салам айтсын. Бошко кетип аттык элек. Рахмат. Эме кылам, айтам ажыка. Ачылышка жакын, Бейлиз. Мынакей урматтуу мекендештер, урматтуу достор, Кудай буйрса ушунчалык сонун жеңилдеп калдык. Себеби карыз деген чындыгында өтө баяндай жүрөктү оорута турган ушундай бир маселе. Бирок ушул туура түшүнүп, эч кандай сурабай, мына 2 жылдан кийин биринчи кабаттагы кирпич заводдон 25 миң сом калган экен. Мына ошону эми берип атам. Туура түшүнүп кабыл алды. Албетте, Алла разы болсун. Ибайдуллагабыз буга чейин дагы 5 миң кирпич жардам эле берип койбостон, ошол ар бир кирпич алып барып аткан техникалардын дагы жоң гана соляркасын эле куюп бергем. Жол киресиндеги алган эмес, соляркасын эле куюп бергем. 60 миңден ашык кирпич кеткен биринчи кабатка. Ошонун бардыгын техникалар да бекер жардам берген. Кылган иштерин билбей жүрөбүз, көп жумуш кылган, Алла разы болсун. Негизгиси мына ушул аманаттарды жөнөтүп аткан Мелис таксыр, баягы интернеттеги жана бардык бир туугандарыбыздан, жана Жолдош Балбандан, жалпы мекендештерибизден Аллах разы болсун, өздөрүңүздөр кыйналып, бөтөн эл, бөтөн жерде жүрсөңүздөр дагы дайым эстеп биздин Акниет Аманат коомдук фондунун Сбербанк картасына эл сомуна аманатыңыздарды жөнөтүп атасыздар. Жөнөткөн аманатыңыздарды мен мына бүгүн чогултуп, Кудайым буйрса азыр жалпысынан бүгүн 45 миң аманат бердим. Өз 55 миң аманат бар эле. 10 миңи калды. 10 миң сомуна кошуп мен бир семен үйүнө палас килем алайын деп ниет кылып атам, Кудай кааласа. Пластикке 5 миң бердик, көрдүңүздөр. Обойго 18 миң карызыбыз бар экен эле. Мен 19 адашпын. Анын 18 берсем 3 миң кайра кайтарып берди. 15 миң ага бердик. Анан кирпичтен калып кеткен 25 миң сомду бердик.
ошондо 15, 25, 30, ал жагы 15, 45 миң сом, бизде 10 миң сом калды. Мына ушундай достор, урматтуу мекендештер, Аллах разы болсун, баарыңыздарга тынч болуңуздар. Кудайым буйруса, жакшылыктарда жарышалы, жакшылык иштерди көп-көп жасайлы. Берген кол, алган колдон жакшыраак дейт го. Андыктан көп-көп жакшы иштерге себепкер болойлу. Экинчи комплексти жасаганды, баштаганды да аракет кылайлы. Кудайым буйруса, орозо ичинде бир чоң жумуштар жасасак деген ниет бар. Баткен областына комплекс баштабасак дагы бир семьяга бир жакшы үй салып берсек деген ушундай план болуп атат, Кудай кааласа, иншалла. Биздин карзыбыз бүгүн дагы 45 миң кыскарды 157 миңден. 45 157 миң алсак 107 миң, 107 миң 117 миң. 117 миң карзыбыз калабы? 117 миң, 112 миң карзыбыз калды, Кудайым буйруса. Да бул жагында акырындык менен беребиз. Мен андыктан көрүүчүлөргө айтар элем, келиңиздер, ушундай көп-көп ихсан кылайлы, садака берели. Бул сиздердин берип атканыңыздар мен карызга берсем, кадимки ошо муктаждар комплексине жардам бергендей эле болду. Ошол комплекске жараган ар бир строй материалдарды берип жүрөм мен азыр. Кудай кааласа дагы Сбербанк картада чогулуп калса, дагы ошол карыздарды үзөбүз, жакында ачылышын кылабыз иншалла. Урматтуу мекендештер, андыктан биз Ордолуу Ош шаарына көздөй багыт алдык, сапар алдык. Ош шаарына бир өтө жүрөктү ооруткан, өтө бир кейиштүү бир маселе менен сапарга чыктык. Ал маселени кийинки видеодо толук көрө аласыздар иншалла. Кийинки видеону күтсөңүздөр, бир ушундай бир эл күтпөгөн маселе болду. Мен эмес, даже эл эч ким мындай нерсени күтпөгөн эмес. Айла жок, эмне кылабыз? Видеодон, жаңы видеодон бөлүшөбүз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Дайым ушундай кандуу узак жолдордобуз, кандуу жолдордобуз. Сиздердин дуаңыздарга муктажбыз. Көп-көп дуа кылып туруңуздар. Кудайым буйруса, жолубузду ачык кылсын. Барган жерибизге, көздөгөн жерибизге аман эсен жетип, кайрадан өз үйүбүзгө аман эсен кайтканды Аллах таалам насип эткен болсун. Көптөгөн жакшы иштерге Аллах таалам себепкер кылып берсин иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.